сегодня это самый актуальный, это жанр, самый серьезный жанр, самый сложный жанр. Клоун же маскарапоз күлдүрүүчү, кубаныч тартуулоочу образ. Биздин элде жаш балдардын эрмеги делип, анчейин көңүл бурулбаганы менен чет өлкөдө чоң адамдардын агымы чоң. Жумуштан чарчап, же болбосо кандайдыр бир стресстен арылуу үчүн клоундардын шоу концертине барган адамдар анын таасири абдан чоң экендигин баса белгилешет. Настоящим клоуном быть это трудно. Поэтому чыныгы профессионал клоун болуш өтө кыйын. Бирок дүйнө боюнча айтсак алар өтө көп. Төрт жанрга бөлүнөт: эстрада, цирк, буфанада жана Макдоналдс. Макдоналдс эң кооз жайдары суктандыра турган жанр. Алар кооз жасанып салам деп койсо болду. Башкача айтканда алардын милдети көргөзмөгө чыгуу. Цирктеги клоундар манежде оюн көрсөтөт. Албетте, бардык жанрдын өзүнчө кыйынчылыгы бар. Баарынын эмгеги чоң, баалайм. Цирктегилер мимика менен кошо сүйлөп күлдүрсө да болот. Негизи эле алар көбүнчө сүйлөйт. Ал эми биздин эстрада жанрындагы клоундар үнсүз бир гана мимика жест менен күлдүрүүгө тийиш. Бул чынында оңой эмес. Работаем. И поэтому мы, не разговаривая, без слов, своими движениями и должны насмешить публику. Да. Клоун барган жер майрам, алар ошол үчүн чакырылат. Клоун болом дегендер сөзсүз психолог болууга тийиш. Сахнага чыккан кезде маңдайында миңдеген сынчылар турат. Ар биринин көңүлүн таап, байланыш түзө алса гана эл чын дили менен каткырып кол чабат. Я, выходя на сцену, я должен сразу же изучить зрители, какие они. Мен сахнага чыгарым менен көрүүчүлөрдүн каалоосун билишим керек. Анткени алар ар башка болушат. Мисалы, Кытайда тамашаны каалоолуу башка, Германия, Америкада андан да башка. Биздин Кыргызстанда таптакыр бөлөк. Эгер ар бири менен түздөн-түз байланыш түзө алсам, алар менден көзүн албай карап отура беришет. Конечно, они больше радовались, удивлялись и больше со мной они контактировали. Акраман Абдуллаевдин эмгек жолу «Краски Востока» клоунада группасы түзүлгөндөн башталат. Бул 1989 жылдар эле. Раматылык Амир Юсупов баштаган топто алар 12 адам болгон. Учурда ушул чөйрөдөн наан таап жеген, карьерасын улантып өстүргөн жалгыз кахраман же эл арасына таанылган аты Каха. Мы работаем так же, ездим, гастролируем, у нас репертуар такой же. Азыр биздин топ жаңыланган, 4 адам иштеп жатат. Мурдагыдай эле гастролдорго чыгабыз. Буйурса, жакынкы жылдар аралыгында чоң программадагы шоу тартуулайбыз. Биз ага аста-секендик менен даярданыбыз. Пландар ишке ашса, чет өлкөдөн да коноктор болот. Европада бирге иштешкендер, дос тааныштар дегендей, айтор ал чыныгы шоу болууга тийиш. Работать, но мы думаем сейчас, чтобы сделать так более, так не затягивать. Ну, чтобы в норме приходили зрители, чтобы просто посмотрели, радовались, смеялись, ушли. Да, ты готов?
Ждут? Так. И поехали! Сюда! Посмотри вокруг! Посмотри вокруг! Никого нет! Давай, делай до конца свое дело! Клоунды мінезі жақсы, клоунды бардығы актерскейдің бардығын үйретеді, да? Но дүниеде мінезі адамды характерін бардығын үйрем оны. Психология бардығына, клоунске бұл қиын профессия бұл, асан емес, да? Берге киноактер болыш, ұл берге монтаж қылынады, андай, а бізде монтаж қылынбайды. Бізді только сахна дейлі іштейді. Бізді монтаж қылмайды, да? Бұл естественный, бұл актерскейді көрсетеді, да? Қандай іште тұрғаныңызды көрсетеді. Привет! Как дела? Меня зовут Зика. Чего? Зика! Очень приятно. Насчет государства никогда не помогает. Я даже на них надежды не делаю. Почему? Потому что... Мамлекеттен эч качан колдоо болгон эмес. Ачынында биз алардан күтпөйбүз деле. Мамлекет мага эмне кылып берди эмес, мен мамлекетке эмне кылып бере алам деген ураан менебиз. Азыр таланттуу адамдар өтө көп. Эгер мамлекет көңүл бурганда алар алда качан эле эл аралык деңгээлге чыгып Кыргызстанды таанытмак. Биздин совет учурунда эл аралык деңгээлге чыгып алганыбыз бул чоң жетишкендик. Это лично я вот гарантирую. Просто нам повезло, мы тогда с тех времен просто мы вылезли от... Краски Востока клоунада группасы 90-нчы жылдан бери сахнада. Кыргызстанда анчейин таанымал болбогону менен Москвада Никулиндин колунан, Парижде принцессанын колунан коло медаль алууга жетишкен. Голландияда Европанын мыкты группасы наамына ээ болгон. Анткен менен Кахрамандын шакирттери да кыздар. Аларга жан дили менен бар билгенин үйрөтөт, бирок эртең эле турмуш шартын шылтоолоп бул ишти таштап кетет деп кайгыраарын жашырбайт. Сейчас, в данный момент, до этого времени, я все равно считаю, клоунада это только для мужчин. Это... Буга чейин деле менин оюм боюнча мырзалардын кесиби. Дүйнө боюнча айтсак көптөгөн клоун кыздар бар. Аларды жаман дебейм. Айрыкча Кытай менен Японияда көп. Абдан сонун оюн коюшат. Мага да жагат. Бирок кыздардын турмушуна туура келбейт. Коют клоунесса, да? Я бы не сказал, что это плохо, но классно. Я их тоже с удовольствием смотрю. И никогда не стесняюсь, и я, наоборот, я горжусь, и гордятся мои близкие, родители, друзья, мои ученики. Эч качан уялбайм, тескерисинче мен сыймыктанам. Алган эмес туугандарым, досторум, шакирттерим баары сыймыктанат. Кудайга шүгүр, мен өз максатыма жеттим. Биринчиден клоун болуу ар ким келе буйра берген эмес. Бул талант жана ар дайым өзүңдүн үстүңдөн иштөө дегендик. Они должны очень часто должны работать днем и ночью. Вот тогда ты становишься конкретным клоуном.